Ассалому алейкум, урматтуу Иса Асылов YouTube каналыбыздын катталуучулары, замандаштар, амансыздарбы? Өзүңүздөр билгендей эле, мен дагы көптөн бери Москвада жүрөм. Кээде ошол базадан чыгып кетип атат, мына Сахаровага дагы барыш керек деген мыйзамдар чыккан эле. Ошол, кудай кааласа, кирди чыкты кылып келип, таза барып, Сахаровага дагы барып, кудай кааласа, үйгө регистрация коеюн деп мен дагы кирди чыктыга баратам. Мен, билесиздер, ишеничтүү адамдарды сиздерге сунуштап келгем, буюрса, дагы деле сунуштай берем. Сүйүн агам менен чыгып баратам, туугандар. Адрести айтып коеюн сиздерге, эгер кирди чыкты кылайын деген, кылам дегендер болсо, пайдалуу болсун иншалла. Метро Проспект Миранын экинчи выходу, туугандар. Мына чыгып эле оңго кайрылып, бир где-то бир 100 метр басканда светофорго туш келебиз. Мына светофордон арка көзгө өтпөстөн оңго кайрылып эле келгенде, ушул жерде парковкада кирди чыктыга катташат Сүйүн агабыз, төрт бир тууган ага инилер. Бүгүн биз Альфардта барабыз ошондо, кудай кааласа. Колду бериңчи, кандайсыз, ден соолуктар жакшыбы? Биз ким менен бүгүн, иниңиз менен кетебизби? Кудай кааласа, бүгүн мына өзүм иним менен кетесиңер. Кудай кааласа, сен да кошо барып, өзүң как положено көрүп, баардыгы факт болгон жакшы да, туурабы? Энди элге миң мактанганы менен фактка барып эме кылсаң болот. Ошол мен дагы бир кирди кылып, толук тартып берейин деп атам иншалла. Туугандар, номерлерин калтырып койгонмун, эгер кирди чыкты кылам десеңиздер. Биз Альфард менен, левый руль Альфард менен кетебиз. Левый руль менен кетебиз. Канча? Ичинде көргөзсөңүз боло берет. Ичинде көргөзүп, канча күндө барып келебиз иншалла? 1,5 суткада барып келебиз. 1,5 Азыр саат 6:30 болду. 6:30 болду. 6:35 болду. Бүгүн вторникпи, канча? Вторник. Вторник, саат кечки 6:30да 6:30. Жолго чыгып атабыз. Жолго чыгып иншалла. атабыз. Кудай кааласа, среда күнү, четверг күнү эртең менен, кудай кааласа, кирип келебиз. Иншалла, туугандар, ушул видеону иншалла четверг, пятница күнү чыгарайын мен. Пятница күнү чыгарың. Пятница Кудай күнү кааласа, чыгарайын. Мына. Мен канчада келгем, толук мен отчетун берем силерге. Жолдо тосуп, ГАИ токтоткондо эмне дейт, акча сурайм, эмне кыласыз, өзүңүз жооп бересиз. Кудай кааласа, ассалому алейкум. Кудай кааласа, өзүбүз жолго жооп беребиз. ГАИлар менен өзүбүз келишип эме кылып алабыз. Токтоткондо эле мен өзүм видеого тартам. Кудай кааласа. Биз менен чогуу болуп туруңуздар анда. Биз кеттик. Бисмилла дегенде эшиктер жабылды. Шабдан агабыз бизди алып барып, алып келет. Ассалому алейкум деп коелук, жамаат. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Кеттик. Иншалла, жакшы барып келелик эй. Жакшы ниеттер менен иштеп жүрөбүз, кудай кааласа, ниеттерибизге жетелик. Саат канча болду? 1,5 суткада барып келебиз деди, мен эсептеп атам. Элге отчет беребиз биз, канчада барып келдик, жолдо ким тосту, кимден пул алды, кимге бердик, кандай жеңил кыйынчылыктар бар жолду. Булар толук жооп беребиз деп тартабыз, элге сунуштайбыз иншалла. Сиздерге бир толук отчет кылып берейин өзүм барып акыркына чейин. Маштаковага жетейин дегенде ФМСтер туруп алып тур могу жерге. Границага келдик. Кыскасы, акча алып атат таксисттерден. Мына өттүк, эми бата кылып коюңуздар. Казакстанга кирди чыкты кылып, мына жолго аттандык обратно. Миграционныйду тарс турс этип печатты басканда кандай ощущениялар болду? Рахмат, жакшы, баардыгы аябай машиналар уверенный экен, жаңы, баардык эмелерине жооп берет, талаптарына. Бул жактарына сурайсың. Жигиттер, ассалому алейкум, кандайсыңар, кандай кирип чыктыңар? Баардыгы жакшы, баардыгы сонун, комфортный. Сунуштайбызбы? Сунуштайбыз баардыгыңар. Жолдо эмне болду, кыйынчылык болбоду, жооп берет экенсиздерби, кандай экен? Ооба, баардыгы жакшы, баардыгы сонун. Баары жакшы, хаммасы жооп берет экен. Жакшы кирип чыкты. Зор болду. Маанай кандай, маанайлар жакшыбы? Зор, зор. Печать басылганда кандай, бир жакшы болду го дейм, баарыбыз күлүп ийдик, киргенибизге шүгүр деп. Аксакал дамдалып атат. Өзгөн чайканасына токтоп, мына Өзгөн чайканасын көргөзүп болдук, чайды ичтик, чайды ичтик. Мына дагы Москвага карап жолго аттанып турабыз. Кандай болуп атат? Кудайга шүгүр. Бирок жолдо, бирокчу, ФМСтерден жаман көп. Тосуп атат да. Ооба, ошол. Шекеден түшүп бардык, чын. Ооба. Бир минутке акча төлөттүмү силерди, айткылачы. Жамааттан. Чыныгыны. Жамаат. Бир минутке акча төлөдүңөрбү? Айткыла, чындап. Бир тыйын төлөдүңөрбү? Жок, төлөгөн жокпуз. Бирок жолдо текшерүү аябай көп, чынында. Токтоткону тыйын сурайт экен негизи. Ооба. Бир тыйын бербесең, бириң документиңди даже ачыштырып карап аттырбастан, мына сонун кылып алып келип атамын. Кудай кааласа, ошентип жеткирем обратно. Негизи кирди чыктыга билесиздер, документи вообще базада жогу же болбосо бир нерсесин жоготуп алгандар чыгат. Ошентип обратно кайтып атабыз. Жолдо чынында текшерүү көп. Бүгүн ФМСтерге туш келип, мына араң кутулдук, ачыгын айтканда. Жетип алалык эми Москвага. Москвага 575 километр калды, туугандар. Биз болсо Кыргызстан чайканасында чайды ичип, кайра жолду Москвага улантмакчыбыз. Мына биз Москвага жетип келдик. Кандай барып келдиңер, жигиттер? Саат 2:46 өттү. Кандай барып келдиңер? Сонунбу? Сонун барып келдик. Кандай болду? Документтер кандай эле? Zo'r, yaxshi dokumentlar, hammasi zo'r. Сунуштайсызбы могу таксини? Ha. Кыйналбадыңызбы? Yo'q, qiynalmadim. Бу агабыздан өзүнчө барып сурап тартайын азыр мен. Кандай барып келдиңиз, ака? Жакшы болот. Кеткенбиз. Аке, жолдо эме кылдыбы? Менттерден штраф дегендей акча алдыбы? Жок. Бир тыйын лишний акча бердиңизби, аке? Жок. Ассаламу алейкум. Вот биз граница барып келдик. Кудай кааласа, мына өзбек туугандар, тажик туугандар барып келди биз менен. Кудай кааласа, бир тыйын акча коротпостон, лишний менттерге түшүрбөстөн өзүбүз до конца алып чыктык. Без пересадка. Ай, мардум Тоҷикистонда, привет. Жолдо ФМСтер токтотуп текшерип, көп тынчыбызды алды. Эми кичине бирок 5-6 мүнөт. 5-6 мүнөт, а? Ушундай да. Текшерүү көбөйүп калыптыр бирокчу. Мурдагыдай эмес. Жакшы. Ай, вазифасы деди улардын. Эврул экен машинасы дагы. Тура Эврул эмес. Ассаламу алейкум. Мен Ранда 24 часа кызматында. Бачо зура амаш. Амаш кой давай. Бемалол обращаться когда метуне. Габне. Амма зура. Канча тил билсең ошончо элсин деп коет, а? Иншалла. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат силерге дагы. Ушундай кылып элдин кызматына жүрө бериңиз. Мына эми сиздер себепчи болуп, мына документтерибиз таза болуп калды. Негизи базадан көп учурда чыгып кетип атат азыр. Текшерүүлөр өзү Москвадан көбөйүп кетиптир. Кечээки жанакы кыргыз жигиттердин видеосунан кийин чынында мен кирип чыкпасам бойдо окшойт дедим да, жанагы таксисттер обращение кылды го, сүйлөшкөнгө дагы мүмкүнчүлүк болбой калды уже, штраф жазып депорт кылабыз деп коркутуп атат депчи. Көрдүңөр го, ФМС токтотуп адамдардан кыйла акчасын алып атты. Мына ушунча 7 адам алып чыгып келген болсом, 7 адамда бир тыйын акча бербей ФМСке дагы өзүм полный жолду отвечать этип, бирөөсүн даже паспортун да текшерип койгон жок жолдо. Кыскасы, мына клиенттер довольны. Кеңири 24 саат обращение кыла бересиңер. Кирди чыкты эмес жер алса. Эгер биз менен чыгып келсеңер, регистрацияны да келгенден кийин өзүбүз жасап беребиз. Биз менен чыгып келсеңер. Базадан черныйдан текшерип берүүсү абсолютно акысыз. Ошол чыга тургандарга, туугандар. Аманат туруңуздар. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Элдин кызматына жүрө бериңиз. Рахмат.